Гуманитардык технологиялык колледжинде математика жана статистика кафедрасынын жамааты тарабынан Нооруз майрамына карата иш чара өткөрүлдү. Майрамдык иш чарага колледждин жетекчилиги, кафедра башчылары жана студенттер катышты. Иш чаранын негизги максаты кыргыз элинин өзүнө гана таандык жашоо тиричилигин, каада салтын, кол өнөрчүлүгүн даңазалоо жана жайылтуу, жаштарды өз элинин патриоту болууга үндөө болуп саналат. Майрамдык маанай тартуулаган иш чара жагымдуу ыр бийлер менен коштолду. Ушул Нооруз майрамы бул биздин кыргызыбыздын жаңы жылы. Ноорузда ушул баардык жакшы нерселер, жер көгөрөт, желин жарылып, сүт чыгат, жерибизде чөп чыгат. Ушул Ноорузду биз өзүбүздүн ушул жаңы жылдай кылып ошо күтүп алышыбыз керек. Нооруз майрамыңыздар менен баарыңыздарга ден соолук, ишиңиздерге ийгилик! Дайыма биз ушул Нооруз майрамын майрамдап жүрө берели. Бул майрамды ушул гуманитардык технологиялык колледждин математика жана статистика кафедрасындагы окутуучулар жана студенттердин катышуусу менен Нооруз майрамы өтүүдө.